Нурайымдын катыны дагы кыз туудубу? Кыз тууду эмне, муз тууду эмне? Балдар, мен өткөн сабакта айтканмын, биз өзүбүзгө президент атын алышыбыз керек э. Мен айткам, үйүңөрдөн ойлонуп келгиле, кимиң президент болуп иштеп бере аласың, кана? Назбике, сен иштейсиңби? Мен иштеп берейин. Кыздардан президент болбойт. Каерде кыз киши президент болчу эле? Президент болбойсуң сен. Иштеп бере албайсың. Кыздардан президент болбойт, балдардан болот. Эркек балдар жокпу президенттикке? Апа, мектепти да бүтүп калдым. Мугалим эле болоюн. Сенин эсиң жайыңдабы? Сени ким окутам деп атат? Ким айтты окутам деп? Атаң айтты же мен айттымбы? Сабактардан жакшымын да, ошого Дегенди укпайын. Окууңду жыйыштыр. Эч кандай окууга барбайсың. Кыз бала качан окуп кыйратчу эле? Мына канчасынын диплому жатат саргайып сандыгында. Андан көрө жакшы жер чыкса, мен сени жакшы жерге узатамын. Кыз балага ошол самый главный жакшы жерге турмушка чыгып, ата эне болуш ошол. Адеп окууну айтып башыңды оорутпа. Бар, ишиң кыл, жөн. Ишиң кыл, бар. Окууну ойлонбогун. Окубайсың баары, окутпайбыз сени. Турмушка беребиз. Тур эми, жана. Эжеңдин кыздары, бул жерде эмне кылып атасыңар, кыздар? Уялбайсыңарбы? Кыз деген мына үйдө отуруп жакшы кыз болуш керек, ата энесине жардам берип, сабагын аткарып, үйдө отуруш керек. Кызга көк үйдөн тыюу деген билбейсиңерби? Силер же ушул жерде отуруп, алиягда балдарга көз саласыңарбы эмне? Азыркы кыздарга түшүнбөйм, кыздар да бузулуп баратат.